Арбаңыздар, ардактуу угармандар, кутмандуу күнүңүздөр менен. Угармандар, кимдегин биздин ар дүйшөмбүгүнкү чыгып жаткан уктурубузду тыңдап келе жаткан болсо, алгачкы жарым саатында сиздер менен бүгүнкү күндүн көйгөйлүү маселелери болгон ар кандай көз карандылыктар тууралуу кеп кылып келе жатканыбызды билет. Өткөнкү уктурубузда болсо 10 жылдап баңгизатка көз каранды болуп келген замандашыбыздын башынан өткөргөн кыйынчылыктарын, анын тарткан азаптарын жана андан кантип арылып жашоосу кандайча калыбына келгендигин айтып бергенбиз. Ооба, бул бир эле замандашыбыздын көөлүгү. Мындай баңгизат талкалап жаткан үй бүлөлөр жүздөп саналат. Эгер официалдуу статистикаларга таяна турган болсок, так ушул баңгизатынын айынан бир жылда 1371 кылмыш иши катталат экен. Эгер угармандар, катталган эле ушунча болсо, катталбаганын кошсок канча болот деген суроо туулат. Эгер ушул катталган маалыматтагы 1371 кылмыштуулукту угарман 365 күнгө бөлө турган болсок, ушул баңгизатынын айынан эле өлкөбүздө бир күндө 3-4төн кылмыш болуп турат экен. Чындыгында бул статистикадагы ар бир цифранын артында адамдардын тагдырлары, өмүрлөр турат. Эгер угармандарыбыздын арасынан кимдир бирөө наркокөйгөйдүн мага эч кандай тиешеси жок деп жатса, эскертүү иретинде айткым келет. Наркомандар тетиги бир алыс жакта эмес. Биздин жаныбызда жашап, биз баскан көчөлөр менен басып, жада калса биздин уул кыздарыбыз менен чогуу окуп, чогуу жүрүшөт. Орну жашырсаң өлүм ашкерлейт дегендей, бүгүнкү күндө наркомания проблемасына көз жумуп коюунун өзү коркунучтуу. Арабызда ушул наркоманиянын капканына түшүп калган жакындарына кандай мамиле кылышты билбей жаткан замандаштарыбыз дагы аз эмес. Кээ бирибизде наркотиктин канчалык коркунучтуу зат экендиги тууралуу эч кандай деле маалыматыбыз жок. Ошол биздеги маалыматтын жоктугу замандаш наркоманиянын өсүшүнүн бирден бир себеби болуп саналат экен. Ошондуктан бүгүнкү жана мындан кийинки бир нече уктурубузда угармандарды маалыматтандыруу иретинде аз дагы болсо ушул көйгөй тууралуу жакындан билүүгө аракет кылалы деп чечтик. Ошентип биздин бүгүнкү уктурубуздун темасы наркотик деген эмне? Ал адамдарды эмнеси менен кызыктырат? Бир жазуучу наркомания бул өлүм менен көп жыл бою рахаттануу деген экен. Тилекке каршы бүгүн ушул өлүм ырахатын өтө эле жаш адамдар баштарынан кечирип жатышат. Акыркы жылдардын статистикасынан наркоманиянын жылдан жылга жашарып бараткандыгын көрүүгө болот. Дүйнө боюнча бир аз мурнураак эле наркомандардын орто жашы 30 жаштан 35 жашка чейин болсо, учурда 15тен 20 жашка чейинкилер экен. Жаңы эле тартып, ушул наркозатка кызыга баштагандар 12 эле жашта болушу дагы мүмкүн. Ал эми азыркы күндө наркозаттарынын ар кандай түрлөрүн табуу өтө эле жеңил. Мурун кымбат болгон героинди колдонушса, азыр химиялык ар кандай уулуу заттарды жыттап болобу, чайнап болобу, сайынып болобу колдонуп жатышат. Бул студенттердин, окуучулардын дагы көйгөйү болуп калды. Бул чыныгы көйгөй экенин шаарыбыздагы наркология бөлүмдөрүнө жардам сурап, кеп кеңеш алуу үчүн келип кетип жаткан ата-энелер тастыктап турат. Андан тышкары түнкү бий клубтарынын жанында замандаш жарым саат эле турсаңыз, ошол жака кирип чыгып жүргөн, эс салып жатабыз деген мончоктой болгон жаш улан кыздар экендигин байкай аласыз. Наркомания бул дүйнө жүзүнө таркаган оорудай. Кээ бир өлкөлөрдө наркомания бүтүндөй каптап, кыйроо абалы өкүм сүрүүдө. Бул каргыш биздин шаарда дагы жок эмес. Кээ бир шаарларда эгер биз наркотиктин келишине бөгөт коюп, аны жок кылбасак, жакында ал бизди жок кылат деген темалардын алкагында түрдүү отурумдар өтүп келет. Белгилүү журналист өзүнүн макаласында мындай деп жазат: "Мен бир да жолу 40 же 45 жаштан ашкан наркоманды кезиктирип көрө элекмин." Замандаш, мындан эмнени билүүгө болот? Эгер адам 18 жашында наркотик колдоно баштаса, 20 жашында толугу менен көз каранды болуп калат дагы, бир күн дагы ансыз тура албай калат. Анан ошол адам 40 же 45 жашка чейин жашайбы же жокпу, бул чоң суроо экен. Эгер ал ага чейин спорт менен машыккан, ден соолугу чың адам болсо дагы 40-45 жашка жетет деп ага эч ким кепилдик бере албайт. Эгер биздин негизги сөзүбүзгө кайтып келе турган болсок, бул наркотик кайдан жана кантип пайда болгон?
Наркотикалык таасир берген ар кандай заттар байыркы заманда эле адамдарга тааныш болгон экен. Эгер кээ бир маалыматтарга таянып айта турган болсок, бул ар кандай диний ырым-жырымдар менен байланыштуу делет. Себеби буга шамандар, жрецтер, көз ачыктар жана башка ушул сыяктуу күбүрөп шыбыроочулар адамдын психологиясына таасир берип, акыл эсин бузган түрдүү чөптөрдү, түрдүү өсүмдүктөрдү колдонушкан. Бул чөптөрдүн катарына апийим жана кара куурай сыяктуу уулуу чөптөр кирген. Бул чөптөрдөн бөлүнүп чыккан зат акыл эске таасир этери байыркы Египетте, Грецияда жана Римде белгилүү болгон. Андан тышкары наркотиктин келип чыгышын изилдөөчүлөрдүн маалыматында бул уулуу чөптөрдү диний ырым-жырымдарга эле колдонбостон, аны көпчүлүк учурда адамдардагы жан кейиткен ооруну басыш үчүн дагы, тагыраагы медициналык каражат катары дагы колдонуп келишкен. Түндүк Америкадагы индейцтердин уруусунда пеотоль кактусун кудай өсүмдүгү деп колдонушкан. Так эле ушундай пцилоцебе деген козу карынды кудайдын өсүмдүгү деп аташкан. Себеби бул өсүмдүктөрдө жогоруда биз айткандай адамдын аң сезимине таасир этүүчү заттар болгон. Ооба, чындыгында бул өсүмдүктөрдү ар кайсы маданияттын адамдары ар кандай максатта керектешкен. Диний ырым-жырымдар учурунда, согушка аттанууда күч кубатка толуу үчүн же транска түшүү максатында, ошондой эле оорудан улам жаны кейип турган адамга дагы айыктыруучу каражат катары колдонушкан. Жаман адат башкага тез жугарын жакшы билет эмеспизби? Европада 19-кылымдын башында Томас де Куинси деген атактуу акын болгон экен. Ал Апиафагдын каттары аттуу китебинде өзүнүн наркотиктен кийинки абалын аябагандай көркөмдөп жазып чыккан. Анан албетте, муну окуган көптөр үчүн бул аябагандай кызыктуу болуп, аны туурап көрүшкөн. Ошентип 19-кылымда наркотиктердин кээ бир түрү аябагандай тез тарап, өзгөчө ак сөөктөр арасында колдонула баштаган. Натыйжада аны колдонгон адам жогорку даражадагы адамдардын катарына кирет деген туура эмес түшүнүктү пайда кылган. Дал эле менин өспүрүм кезимдегидей. Тамак чекпесең, вино ичпесең, пиво ичпесең, анда сен дагы деле чоң элек турбайсыңбы дешчү. Анан элден калбай, мен дагы эр жигит экенимди далилдейин деп тамак чеккенге шашчубуз. Көрсө шайтан чындыкты жалган, акты кара кылып, баарын тескери жолго ушинтип эле буруп салат турбайбы? Ооба каарман. Биздин негизги сөзүбүз наркотик кайдан жана кантип пайда болгон? 1806 жылы Наполеон армиясындагы химик апийимден морфий ойлоп тапкан. Көз каранды болуп калуу оорусун морфанизм деп коюшат. Франция-Пруссия согушу учурунда морфанизм кеңири тараган. Так ошол учурда шприц пайда болуп, морфийди тери астына киргизүүгө мүмкүнчүлүк түзүлгөн экен. 1859 жана 1860 жылдары Альберт Ниман аттуу немец химиги кокаинди таап чыккан. Анын таасир берген негизги бөлүгүн бадалдын жалбырагынан тапкан. Бирок аны мурун Латын Америкада жашаган индейцтер сагыз сыяктуу чайнап келишкен экен. Ал эми кокаиндин психикага тийгизген таасирин биринчилерден болуп австриялык дарыгер, психоанализдин негиздөөчүсү Зигмунд Фрейд аттуу адам изилдеп чыккан. Ошентип бул психотроптук заттар ар кайсы чөлкөмдө ар кандай максаттарда колдонулуп жүрүп отуруп, буларды зыяндуу зат катары 20-кылымдын 20-жылдарында кабыл алына баштаган. Ошого карабастан 50 жана 60 жылдары хиппи аттуу кыймылы наркотиканы мода катары кеңири таратышкан. Алардын негизги ураандарынын бири биз эркин муун болобуз. Биздин алдыга жылышыбызга тоскоол болгон стереотиптерден арылышыбыз керек. Жана башка ушул сыяктуу коомду ойготобуз деген ураандар болгон. Бул кыймыл чындыгында маданиятка зор таасирин тийгизип, философияда, адабиятта, музыкада, деги эле чыгармачылык чөйрөдө жаңы спецификалык багыттардын башталышы болгон экен. Бирок бара-бара ушул кыймылдын башында турган таасирдүү адамдар наркотикалык заттарды чыныгы эркиндик тартуулай алган, арттагыны унуттуруучу, чыныгы сүйүүгө жеткирүүчү, ийгиликтин, чыгармачылыктын ачкычы катары, ачылыш катары жарнамалашкан. Анан наркотиктерди колдонуп, адам баласына бүгүнкү күнгө чейин жетишпей келген сүйүүгө ээ болгулары келген. Бирок көп өтпөй ошол иллюзия таркап, бул жалган жолдон сүйүүгө жол табуу мүмкүн эмес экендигин түшүнүшкөн.
Ошол жылдары наркотик индустриясы тез өнүгүп, аз эле убакыттын ичинде көптөгөн адамдарды өзүнө багындырып, синтетикалык оор препараттарга дүйнөнү толтуруп жиберген. Ошентип натыйжада жан дүйнөсүнүн жабыркашын наркотик менен ууландыргысы келгендердин тагдыры кайгылуу аяктаганына көздөрү жеткен. Замандаш, наркомания деген сөз гректердин наркео деген сөзүнөн алынган. Ал сенейип калуу же болбосо катып калуу. Ал эми мания акылдан адашуу же акылдын бузулуусу деген маанини түшүндүрөт. Наркотиктер адамдын баш мээсинин борбордук нерв системасына жана психикалык абалына активдүү таасир берүүчү каражаттардын катарына кирет. Бул заттар адамдын маанайын өзгөртүп, денелик жана психикалык көз карандылыкка алып келет. Наркотиктер булар күчтүү таасир этүүчү заттар. Булар өсүмдүктөрдөн жасалып, борбордук нерв системасын шал кылып, ээлүгүү абалын чакырат. Ал акылды караңгылатып, адамды толук башкарып, мээнин өзүнүн абалында иштешине тоскоолдук кылат. Организмге таасир берүү жагынан наркотиктерди 3 негизги группага бөлүшөт. Биринчиси борбордук нерв системасын жабыркатуучу заттар жана каражаттар. Алар опиаттык наркотиктер. Тагыраагы апиим, морфин жана героин. Кээ бир уктатуучу медициналык препараттар жана организмди убактылуу бир убакытка чейин тынчтандырып, басылтуучу каражаттар. Экинчиси адамды ээликтирүүчү. Буларга кокаин жана амфетаминдер кирет. Үчүнчү группа бул галлюциген каражаттары. Тагыраагы кара куурайдан жасалган препараттар. Буларга нашанын түрлөрү жана марихуана кирет. Ошондой эле ингаляндтар, бензин, ацетон, сырды суюктандыруучу суюктуктар, килей жана башка ушул сыяктуу нерселер. Чынында наркотиктердин түрү абдан көп. Булар эле эмес, спирттик ичимдиктер дагы наркотиктин бир бөлүгүн түзүшөт. Себеби булар дагы адамдын нерв системасына таасир этип, аны колдонгон адамды көз каранды кылуучу касиетке ээ. Угармандар, менимче наркотиктин денебизге эле тийгизген таасирлери тууралуу эле сүйлөшүп коюу аздык кылса керек деп ойлойм. Ооба, ал чынында адамдын маанайын, акыл эсин өзгөртүп коет. Бирок андан сырткары аны колдонгон адамдын жашоосунун баардык тарабында ар түркүн проблемалар башталат. Наркозатка көз каранды болуп калгандар түнт болуп, айланасындагы башкалар менен мурункудай баарлаша албай калышат. Балким мамиле курса дагы чын жүрөктөн эмес. Себеби ал адамдын эң негизги максаты эле баягы наркозатты алуу же ошону колдонгондогу абалга жетүү. Мындай жүрүм турумдун натыйжасы аны дүйнөдөн четтетип салат. Анын эң негизги максаты эле ошол болгондуктан адамдын дүйнөсү дагы таарып, жалгыздык анын жашоо образы болуп калат экен. Эгер башында муну кандайдыр бир рахат алуу үчүн колдонуп баштаган болсо, бара-бара наркозатты жашоосун улантуу үчүн, башкача айтканда, өмүрүн сактап калуу максатында гана колдонуп калат. Ушундай заттарга көз каранды болуп калгандардын айтымында: муну колдонбосоң, жашооң тозокко айланат. Муну бүгүн колдонбосом, өлөрүмдү билем. Анан албетте, өлүп калбоо үчүн кимди болбосун алдаганга, уурдаганга, митайымдык кылууга, кимдир бирөөнү тоногонго, керек болсо өзүбүздү сатууга дагы туура келет дешет. Башында наркотик колдонуу өтө деле коркунучу жок, кадимки эле нерседей, жөнөкөй эле нерседей башталат. Муну каалаган убагымда токтотуп кое алам деп ойлогом. Келечекте ушунча көп проблема алып келет деген оюма такыр келген эмес. Кайсы бир убакта наркотик менин көзөмөлүмөн чыгып, мени Кудайга жана коомго каршы инсан кылып койду дейт. О, ардактуу угарман, наркомандардын мындай ойлорун угуп, алардын жакшы убактары бат эле аяктайт экендигин түшүнөсүң. Наркотикти бир-эки эле жолу колдонгон адамда аны колдонуу каалоосу күн сайын күчөп, дозасы дагы жогорулай берет. Адамдар дозаны азайтууга же арзаныраак заттарга өтүүгө же таптакыр эле баш тартып коюуга аракет кылышат. Бирок алар баары бир ден соолуктарын жоготушуп, жашоосунда ийгиликтерге жетишпей, руханий, психикалык жана эмоционалдык жактан алсыроого туш болушат. Бул алсыроонун аягы көпчүлүк учурда өлүм же түрмө же психикалык оорукана менен аяктайт.
Ыйык Инжил китебинде Ыйса Машаяк өзүнүн насаатын угуп тургандарга там салган эки адам тууралуу үлгү насаат аңгеме айтып берет. Ал аңгемедеги айтылган эки адамдын бирөөсү өзүнүн үйүн таштын үстүнө курган. Анан убакыттар өтүп жаан жаап, суу ташып, алай дүлөй бороон чапкын болгондо баякыл үй кулабай бекем турган. Эмнеге? Анткени ал таштын үстүнө курулган эле. Ошол эле аңгемедеги экинчи адам үйүн кумдун үстүнө курган. Анан баягыдай эле жаан жаап, суу ташып, алай дүлөй бороон чапкын болгондо анын курган үйү кулап, оор кыйроого учураган. Эмне үчүн? Себеби анын үйү кумдун үстүнө курулган эле. Ошентип аңгеменин жыйынтыгында таштын үстүнө курган адам акылман деп аталып, ал эми кумдун үстүнө курган адамга акылсыз деген аныктама берилген. Угарман, кандай гана бороон чапкын болбосун туруштук бере ала турган таш ким? Албетте, бул баардык жаратылыштын эгеси болгон кудуреттүү Кудай. Качан адам жашоосун Кудайдын мыйзамдарынын үстүнө курганда гана ал бул жашоодогу убактылуу сыноолорго сынбай, үмүтү жердеги өтүп кетүүчү нерселерде эмес, баардыгын кармап туруучу жаратканында болот. Ал сыраса күчтү андан алып, алдыга ишенимдүү кадамдарды таштай алат. Ооба, бул үлгү насаат аңгемеде айтылган адамдар бизбиз. Ал эми шамал, жаан, суулар булар жашообузда кездешкен ар кандай кыйынчылыктар. Эгер адам акыл эстүү болсо, ал чыгуу жолун эч качан тамекиден, ичкиликтен же ушул сыяктуу күнүмдүк алаксытуучу нарко заттарынан издебейт. Мындай акыры өлүмгө алып баруучу заттарга таянган адам үйүн кумдун үстүнө курган акылсыз адамдай болот. Бирок ардактуу угарман, эгер сиз азыр ушундай абалда болсоңуз, же жакын адамдарыңыз ушул абалга түшүп калган болсо, эч убакта көңүлүңүз чөгүп, үмүтүңүз үзүлбөсүн. Себеби кандай гана кырдаал болбосун чыгуу жолу бар. Ал жол жогоруда айтканыбыздай бир гана жараткан Кудайыбыздын жолу. Эгер бул жол тууралуу кененирээк билүүнү кааласаңыз угарман, анда биздин уктурууларды калтырбай тыңдөөгө аракет кылыңыз. Угарман, ушуну менен бизге бөлүнгөн убакыт аягына келип жетти. Бүгүн болсо биз наркотиктин келип чыгыш тарыхын жана анын адамзатына болгон таасирлери тууралуу карап өттүк. Ал эми кийинки уктуруубузда болсо наркозаттар убадалаган жалган убадалар тууралуу сөз кылабыз. Анда эмесе кайрадан амандашканча сак саламатта бар болуңуздар. Кудай ар бирибизде жалгасын.